Кыргыз циркине жетекчи дайындалды. Абубакир Изибаев атындагы Кыргыз мамлекеттик цирктин директору болуп Фархат Бекманбетов дайындалды. Тиешелүү буйрукка министр Азамат Жаманкулов кол койгон. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министрлигинен кабарлашты. Жаңы директору министр Жаманкулов бүгүн цирктин эмгек жамаатына тааныштырды. Анын директор болушуна каршы болуп жумуштан кетүүнү каалаган кызматкерлер эми маселени ичи ара өздөрү чечип алат. Себеби арызды алар мага эмес жетекчиге жазат, деди министр. Буга чейин мамлекеттик циркти Курмангазы Исанаев жетектеп, ал өткөн жылдын соңунда чыгармачыл жамааттын нааразылыгынан улам жумуштан кеткен.